Айлардын султаны болгон куттуу Рамазан айынын кадырын билгендер бул айды көкүрөк толо кубаныч менен тосуп алышат. Бул айга жеткен жандар Рамазан айына көңүлдүн төрүнөн орун беришет. Анткени Рамазан айы көңүлдөрдү тазарткан, сезимдерди агарткан, жан дүйнөнү байыткан ай. Эгерде сиз адамдардын арасында чоң кадыр-баркка ээ болсоңуз, алардын төрүнөн орун алып, сыйлуу конок атанасыз. Ал эми жараткандын жана анын периштелеринин сый урматына ээ болгон адам кандай гана бактылуу. Мени бейишке киргизе турган амалды айтыңызчы деп суроо салган сахабага пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сен орозо тут, чындыгында ага тең келе турган эч кандай кулчулук жок деп айткан экен. Орозо кармаган адамдын унчукпаганы, уктаганы да ибадат болуп эсептелет. Орозо туткан адамдын эки кубанычы бар. Биринчиси ооз ачкан убакта, экинчиси жаратканына жолуккан кезде. Жараткан эгем орозо кармаган адамдын соогун өзүм берем деген. Силердин колуңардан орозолор ооз ачсын, силердин тамагыңардан тамактансын, силерге периштелер дуа кылат деп пайгамбарыбыз өз сөзүндө айтып өткөн. Бул айда жүрөктө турсун нур айланып, жан дүйнөлөр кетпесе экен ылайланып, алың күчүң барыңда орозо тут, келгенче ким бар ким жок жыл айланып.